Казакстандын президенти Нурсултан Назарбаевдин Ливандагы согушка 120 аскерин жөнөтүү жөнүндөгү сунушун парламентте жактырды. Бул маселени Казакстанда колдогондор да болуп жатат, каршы болгондор да болуп жатат. Сиз Бириккен Улуттар уюмунда иштеген адис катары айтсаңыз, эгер Кыргызстан алдында да ушундай кырдаал түзүлүп калса, Кыргызстан өз аскерлерин жөнөтүүгө даярбы, аскерлердин, жоокерлердин даярдыгы барбы, кандай деп ойлойсуз? Зарылдык барбы? Мен ойлойм, ушундай кайта кырдаал пайда болсо, албетте бул караштырыш керек. Эл аралык аракеттерди бекемдөөгө жанакындай резолюциянын негизинде жиберебиз десе, мен ойлойм, Кыргызстан жибериш керек деп аскерлерди. Анан кийин мынакей Сирия маселеси бир аз башкача болуп атат да. Анткенде Сирияга Орусиянын аскерлери барып жардам бериш, бул эки тараптуу келишим болуп атат. Бирок ошол эки тараптуу келишимде коалицияга кошулган, мисалы Орусия менен тыкыз мындай жакын мамлекеттеги, жакын мамиледеги мамлекеттердин аскерлери дагы барабы барбайбы деген ар кандай сөз кетти мамлекеттерде. Казакстанда да кетти, бизде де кетти. Мен ойлойм, биз ошондо колдонушубуз керек эле мүмкүнчүлүктү. Аскерди жибербей эмес, мисалы Кытайлардын кылганы. Кытайлар аскерин жиберген жок. Бирок Кытайлардын жанакы коопсуздук комитетинин кишилери, адамдары, ошолор органдар, ошо Сириянын коопсуздук подразделениялары менен ошо аскердик топтор менен бирге иштешип, ошол жерде маалыматты топтошту. Биринчи согуш болуп атканда кармалат, колго түшкөн террористтерди суракка алганда ошондо биринчи маалыматты алып, өзлөрүнүн кызыкчылыгы үчүн, өзлөрүнүн коопсуздук маселесин чечүү үчүн колдонгон да. Ошондой дагы мүмкүнчүлүк болушу керек эле. Ошону мен ойлойм, биз колдоно албай калдык. Аскерлерди жиберип согушсун деп эмес, бирок ушундай кичинекей топторду жиберип, эксперттерди, ошол жердеги Сириянын колу, Орусиянын колу, же болбосо коалицияга кирген адамдардын бирге иштешип, ошол жерде маалымат топ. Анткени Сирияда болобу, Иракта болобу, же болбосо Ливияда болобу, биздин мына жарандар, Кыргызстандын жарандары аябай көп болбодубу. Расмий гана айтканда бир 600-тун тегерегинде деп айтып атышты. Мен ойлойм, 600 эмес, андан 2 эсе, 3 эсе көп адамдар барып келишти деп да. Мына азыр Сириядагы жагдай башкача бурулуп атат. Ошондо биздин жарандар ошол жерге бирөө түшүнбөстүктөн кетти, бирөө алданып кетти, бирөө акча табам деп кетти, бирөө ишенип кетти согушка катышам деп. Ошолор кайтып келип атат азыр. Ким аны текшерип, каерден кимси келди? Түздөн түз Сириядан эмес, балким Турция аркылуу болобу, же болбосо башка мамлекет аркылуу кирип атабы. Алар менен иштеш керек да. Анткени алардын ою, аң сезими, түшүнүгү бир аз башкача болуп калган. Анткени жөнөкөй эле адам согушка катышып келсе, согуштагы жаманаттардын баардыгын көрсө, психикасы өзгөрөт. Ошонун баардыгын мен ойлойм сөзсүз контролдоп көзөмөлдөш керек. Ал эми Кыргызстанда куралдуу күчтөрүнүн даярдыгы эл аралык деңгээлдеги иш аракеттерге катышууга жарайт деген ойдосузбу? Ишенесизби? Мен ойлойм, арасында бар деп да, аскерлер да, офицерлер да бар, ошол деңгээлге жарай турган. Бирок арасында жарабай тургандар да бар. Ошондуктан буларды иликтеп тандаш керек да, тандап сүйлөш керек. Анан кийин сөзсүз өзүлөрү каалаган аскерлер, өзүлөрү каалаган офицерлерди гана жибериш керек да. Мен өзүм мына мисалы, мен жеке тажрыйбам. Көп аскерлер, МВДнын офицерлери, бу погран чегара күчтөрүнүн аскерлери, көбү офицерлери мага келди. Мен тааныбаган кишилер. Жардам бере аласызбы? Биз ушундай миссияга барат элек. Жок дегенде ушундай эмеге киргизип койсо жакшы болот эле. Эмне үчүн мына биз мурун катышчу элек, азыр катышпайбыз. Бир канча офицерлер кетти эле, ушундай чоң мындай батальон катарында эмес, бирок жалгыз адамдар да, офицерлер. Ошондо эмнеге болбой жатат, бизге жардам берсеңер болот эле деген бир 10 чакта адам кайрылды мага. Демек кыргыз коомунда ошондой иш аракеттерге катышууга каалоо бар дейсизби? Каалоо бар. Ошо өзгөчө мына куралдуу күчтөрдүн арасында. Сиз бүгүн антитеррордук аракеттер боюнча форумга катышып жатасыз. Мундагы негизги күн тартибинде турган маселе эмне болуп жатат? Анын ичинде Кыргызстанда алганда антитеррордук күрөштү жүргүзүүдө Кыргызстандын ролу кандай бааланып жатат? Өзгөчө көбүнчө коркунуч мына Афганистан, Пакистан тарабынан келет деген сөз болуп атат да. Ошол коркунучту биз тоза алабызбы? Ошол коркунучту кантип биз биргелешип
иштешип Орто Азия мамлекеттери, бу ОДКБ-га кирген, Евразия, ЕС-ке кирген мамлекеттер менен биргеликте кандай кылабыз дегенден болду. Мен өзүмдүн оюмду айттым, албетте биригиш керек. Кээ бирөө коркунуч алыс го деп ойлоп атат. Өкмөт башчылары болобу, же болбосо өкмөт башчыларынын кеңешчилери болобу, же куралдуу күчтөрдөгү иштеген кишилер, МВД болобу, жанагы коопсуздук комитет болобу. Бардыгы кээ бирөө айтат, алыс bundan коркунуч жок деп. Кээ бирөө түшүнбөстүктөн, кээ бирөө айтып атат, жок, бирге иштеш керек, бирок аны үчүн bu Қазақстандын мисалы коопсуздук органдары жана биздин коопсуздук органдар бирге тыкыз иштеш үчүн ишенич керек. А ишенич жок. Эмне үчүн? Мен ойлойм, бу саясий чечкиндүүлүк керек өйдө жакта. Адамдар сүйлөшүп, бири-бирин түшүнүп алыш керек, бирге иштешели. Жалаң гана лозунг катарында айтып коюп, конференциядан жолугушуп, чай ичип, иштешебиз деп коюп, бири-бири менен. Ушул антитеррордук күрөштү күчөтүүгө мажбурлай турган эң коркунучтуу кандай кырдаалдарды айта аласыз? Биринчиден, мынакей Кыргызстан, башка мамлекеттерди айтпай эле коелу. Кыргызстандын ичинде мына биздин элибиздин нааразычылыгы мамлекет. Эл мамлекетке ишенбей калды, өкмөт башчыларына ишенбей калды. Мына канча президент болду, биринчи Акаев эле, анан Бакиев келди, анан кийин Нурбазар Отунбаева, анан Атамбаев, мына азыр Жээнбеков болду. Ар бири келгенде айтып атат, коррупция менен биз сөзсүз күрөшөбүз деп. Эмне болуп атат? Коррупция менен күрөшүү үстүндө көрүнүп атат, болуп аткан нерсе. Бирок коррупционный схемалардын баардыгы ордорунда калып эле, ошолорду аткарган адамдар алмашып атат. А коррупция менен терроризмдин байланышы эмнеде турат? Коррупция менен терроризм байланышы түздөн түз. Мисалы коррупция өнүгүп мамлекеттин ичинде жайылып кетсе, азыр жайылды. Мына биздин куралдуу күчтөргө дагы коопсуздук комитет болобу, ички иштер министрлиги болобу. Эл ишенбей калды да. Демек, террористтер келсе, ошол жолду колдонуп өтө оңой. Акчаны берип, өзлөрүнүн маселесин чечүүгө болот. Азыр мына мен конференциядан айттым. Бул нерсе жаңы болуп атат, акыркы өзгөчө 2 жыл болуп калды го. Биздин куралдуу күчтөрдө ошо ар кайсы диний топторду колдогон офицерлер пайда болду. Алар ошол коркунуч келтирип аткан диний топтор болсо, мисалы, аларды биздин алар менен күрөшө турган офицерлер колдосо, биз кантип ишенебиз? Мен ачык эле айттым азыр конференция. Аны айтыш керек, аны менен күрөшүш керек. Кандай кылып күрөшөбүз? Аны күрөшүү үчүн социалдык маселелерди чечиш керек. Эң эле негизги биз дайыма айтып атпайбызбы? Терроризмдин аркасында батыш туруп атат, батыштын ар кандай структуралары акча берип эметип атат. Ал да бар. Бирок эң негизги себеп өзүбүздө. Адилеттүүлүк жок элде. Эл ишенбей калды өкмөткө. Элдин маселеси чечилбейт, же жумушу жок, же үйүн бага албайт, же айлыгы жок. Же дегенде мынакей айылга барсак, айылдагылар айтат, мына жанакы чоңдор келип, жайлоонун баардыгын сатып алды, өзүбүздүн малды чыгарганга жерибиз жок болуп калды деп да. Ошондой нерселерден нааразы болуп эл, албетте, ар кайсы жерге барып адилеттүүлүктү издейм деген аракетте болуп атат. Ошолор издейм дегенде ар кайсы топтор болобу, жакшысы болобу, жамандык болобу. Мен айтпайм дин жаман деп да. Дин жакшы. Бирок диндин арасындагы иштеп аткан жаман топтор да бар. Алар келип колдонуп атат эл нааразычылыгы менен. Ошондуктан мен ойлойм, бул азыркы маалда өзгөчө мына Кыргызстанды эле айтайлы, өзүбүздүн элибизди, өзүбүздүн жерибизди, мамлекетибизди. Ушул маселелер туруп атат. Жаңы мынакей келген, шайланып келген президент болобу, жаңы команда болобу, ошол маселелерди сөзсүз көңүлгө алып, биринчиден эң негизги маселелердин катарына коюп, чечүүгө аракеттениш керек. Аны биз эметпей эле жанакы кишилерди отургузуп коррупциянын, мисалы, күрөшүү коррупция менен болуп атат деп көрсөтүп коюп, анан кийин коррупционный схемалар уланып кете берсе, эч ким ишенбейт. Демек, өкмөт чукул арада кандай конкреттүү аракеттерди жасаш керек? Мен ойлойм, мынакей показательдер болуш керек өкмөттүн. Коррупцияны биз талкаладык деген, демек, биздин мынакей мисал, бажы жана салык чогултуу органдар. Ошолордон канча эсе көбөйүш керек да, бюджетке кете турган акча. Бизде мынакей орто эсеп менен былтыр биз сүйлөшкөндө, орто эсеп менен караганда ошо бажыдагы иштеген адамдар, жана салык инспекциясында иштеген адамдар менен эксперттер менен сүйлөшкөндө 50%-тен ашыгы чөнтөктөргө кетип атат. Түшпөй жатат бюджетке. Бизде акча жок. Ошол акча келсе,
Мен ойлойм, Кыргызстандын башчылары, өкмөт башчылары башка мамлекеттен жалдырап акча сурабай, ошол акчаны колдонуп, биздин өзүбүздөгү адамдарга жардам берсе, социалдык маселелерди чечсе, жок дегенде ошол акчаларын көбөйтүп, социалдык маселени чечүүгө өзүбүздүн мүмкүнчүлүк бар болот эле деп да. Ошондой ишенич болот. Анан кийин мына бизге күрөшүп атабыз деп мынакей мурдагы премьер-министр болобу, дагы өкмөт башчылары. Алардын баардыгын отургузуп азыр тергөө болуп атат да. Анын натыйжасы кандай болот? Алар күнөөлүү болуп соттолобу? Соттолуп бүткөндөн кийин жанакы системалар токтойбу же жокпу? Аны биринчи сөз аныкташ керек. Алар чыныгы күнөөлүүбү же жокпу деп да. Балким мурдагы президентке чейин чечели. Анан кийин дагы бир президент келгенде ушул президенттин командасын отургузабы. Коррупционный схема уланып кете берсе, демек коррупция менен негизги мындай чыныгы чечкиндүү күрөш жок дегенбиз. Ошондуктан мен айтып атам, бул бүт баардыгы коррупция өзгөчө, адилеттүүлүктүн жоктугу ошол эки чоң себеп да. Бул терроризм топтору, экстремисттик топтордун өнүккөнү. Эми жарандык коом эмне кылыш керек? Мен ойлойм, алар өзү менен өзүнчө чече албайт, бирок жардам бере алат. Идеология жок болуп атат бизде, элибизде. Каяка баратабыз? Биздин өзүбүздүн акыркы максат каякта? Кайсыл максатка жетебиз деген аракет менен баратабыз. Ал жок болуп атат. Ошон бир. Экинчиден, бизде жанакы ар кайсы миссионер катарында ар кайсы диндердин миссионерлери келип иштешип атат. Демократия деп да. Аларды дагы топтоп караш керек да. Ошолор туура эмес ой, туура эмес пропаганда жүргүзбөш үчүн эл менен иштеш керек, отуруп алып. Тарбия деген болуш керек. Тарбия бала чагынан болуш керек. Кичинекей ар бир үй бүлөдө баладан бала бакчасына барабы, же болбосо мектепке барабы. Тарбия деген жалаң гана бул үй бүлөнүн ичиндеги аракет эмес. Улуу кичүү деп да. Биздин кыргыздын салты бар, салты жок деп да. Салттын дагы жакшысы бар, жаманы бар. Тарбия деген бул мамлекетти сүйүү, патриоттук сезим деген болуш керек. Аны бизге эч ким айтпайт. Каяктагы патриоттук сезим? Өкмөт башчыларың, мамлекетиң сен жөнүндө эч кам көрбөсө, кандай каяктагы патриоттук сезим? Азыр мынакей жаш балдардын арасында мен көп тез жолугушуп студенттер менен сүйлөшкөндө айтышат, биз ойлойбуз, биздин ата мекенибиз бул көбүрөөк тапкан жерде болот деп да. Көбүрөөк акча тапсак ошол ата мекен болот, айырмасы жок. Мен кыргыздын паспорту барбы же жокпу деп да. Ошондой ойлор кетип атат. Ошолор менен ошол ойлор жок болуш үчүн мамлекетти адамдар сүйүү үчүн мамлекет деген аракет кылыш керек да. Ошондой сөздөрдү, форумдарды, тегерек үстөлдөрдү отургузуп, элдерди, аксакалдарды сүйлөтүп, жаш балдарды сүйлөтүп, кандай проблема бар? Ошолор менен мен аракеттенбесек, мен ойлойм, биз көптөгөн маселелерди чече албайбыз. Сиз президент, Кыргызстандын президенти болуп, ушул мамлекеттик башкаруудан баштап жалпы эле жашоону жакшыртам деген милдеттерди алдыга коюп шайлоого катышпадыңыз беле? Тилекке каршы шайлоодон өтпөй калдыңыз, бирок азыр жаран катары ошол алдыга койгон максаттарыңызды, президент болгондо аткарам деген максаттарыңызды жаран катары аз-аздап ишке ашыруу аракетин көрүп жатасызбы? Албетте, мен мынакей эми ар бир адам өз жакындарына жардам берет экен, мен жалаң гана туугандар эмес. Өзүбүздүн мына элибиздин маселелерин кээ бирөөн айылдан да, ата тарабынан болобу, же болбосо эне тарабынан болобу, айылдарга барып жардам берип, кээ бирөөнө кеңеш катарында берип, кээ бирөө мына соттошуп атып ар кандай маселеси менен алигичи чече албайт, ошолорго жардам берип атам. Анткени чоңураак жардам бериш үчүн каражат керек. Мен бизнесмен болгон эмесмин. Мен бар болгон каражатымды колдонуп, азыр мынакей колумдагы болгон мүмкүнчүлүктү албетте эл менен сүйлөшүп, алар менен сүйлөшүп, өз оюмду айтып, көбүнчө жаштар менен сүйлөшүп, ал дагы жардам катарында деп эсептелет да. Сиз айттыңыз, тартип коргоо, коопсуздук тармактарында диний экстремизмге же болбосо башка бир багыттагы топторго берилип кеткен адамдар бар деп. Ошолордун тизгинин кантип тартуу керек? Тартип гана керек. Катуу тартип керек мамлекеттин ичинде. Биринчи адамдан баштап ылдый. Экинчи же үчүнчү адам тартип кылам же биринчи адам тартип кылбайм десе, тартип колдонбо. Андай эчтеке болбойт. Ошондуктан эң эле биринчи мына жаңы шайланган президентибиз болот. Ошондон баштап бүт командасы сөзсүз кокустан жакын тууганы, бир тууганы болобу, ошол коррупцияга кошулдубу же болбосо туура эмес, закондуу эмес аракеттерди кылдыбы, сөзсүз жооп тартыш керек. Анан кийин менин тууганым бу жерге коеюн, бул тууганымды мүмкүнчүлүк берип качырып жиберейин, бир жакка кете берсин, анан кийин булар менен мен күрөшөм деген ойдон алыс болуш керек эл.
Анда эмесе биздин студиябызга келип маек куруп бергениңиз үчүн чоң рахмат. Ишиңизде ийгилик болсун. Рахмат сіздерге де игілік.